Бүгүн биз белгилүү педагог, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн мыктысы, биздин сүйүктүү агайыбыз Садык Исмаиловичтин 70 жылдык мааракесине баарыңыздарды кош келиңиздер деп айтмакчымын. Билим берүү тармагына 50 жыл өмүрүн арнаган белгилүү педагог, устат Садык Исмаилов 70 жашта. Мааракеси бүгүн Ошмуда белгиленди. Иш чарага жогорку жана жергиликтүү кеңештин өкүлдөрү, агайдын бүтүрүүчүлөрү, шакирттери жана үй бүлөсү катышты. Маареке учурунда университеттин атынан куттуктоо тапшырылып, анын эмгеги жогору бааланды. Кесиптик бирлик тарабынан Садык Исмаиловго бир айлык маяна көлөмүндөгү акчалай сыйлык жана эс алууга жолдомо ыйгарылды. Кесиптештери агайды жылуу куттуктап, адамдык сапаты жана жаш муунга өрнөк болгон устаттыгына токтолушту, анын билим берүү тармагындагы үлгүлүү эмгегин аташты. Агайдын басып өткөн даңктуу жолу жөнүндө, анын кыргыз элине, Ош мамлекеттик университетине, Ош шаарына, кыргыз билим берүүсүнө сиңирген эмгеги жөнүндө айтсак, ал кеңири сөз. Себеби агай бүткүл өмүрүн ушул жаштарды тарбиялоого, мыкты адистерди чыгарууга салым кошуп, кыргыз билим берүүсүнүн өнүгүшүнө мындай бир аябай кандай чоң салым кошту десем, мен эч жаңылышпайм да.